Премьер-министр Абылғазиев Қырғызстандағы жыштықты аукционсыз бекер алған қазақстандық компанияның өкілдерін қабыл алған. Чек арада чатақ шығып, жүк ташуучу машинелер Қазақстанға өте албай чакырымдап тизилип турат. Бюджет тартыштыгы абдан чоң. Премьер-министр болсо тергөөгө кийлигишпейин деп убактылуу эс алууга кетти. Тарых музейи ТЭЦ сыяктуу коррупциялык иштер жылдап тергелип жатат. Эмне бул иш бир жумада эле тергелип бүтөбү? Же бир жыл бою тергөөгө созулса, кыргыз эли бир жыл өкмөт башчынын ишке чыгышын күтөбү? Арыдан бери болуп чечкиндүү кадамдар керек азыр. Сыбайы деп коргогон менен болбой калды бул жагы. Менде күч органдарына дагы бир конкреттүү суроо. Жакында Казакстандагы Верный Капитал инвестициялык компаниясынын жетекчиси Билайндын кожоюндарынын бири Эрлан Оспанов жана Билайндын Кыргызстандагы жетекчиси Евгений Кражан премьер-министр Абылгазиев менен жолугушкан. Билайндын чоңдору менен өкмөт башчы жыштыкты сүйлөшпөсө, кайсы темада сүйлөшүү болду? Эмне үчүн жолугушуу коомчулукка чагылдырылган жок? Өкмөт башчынын кимдерди иш убактысында кабыл алганы ачык болушу керек да. Ошол жолугушуунун протоколун, хронологиясын элге жарыялап койсоңуздар. Эмне тууралуу сөз болду? Албетте, Билайндын өкүлдөрү менен төө бурчак же футбол жөнүндө сөз болмок беле. Эмне үчүн так ушул жыштыкты аукционсуз бекер алган компаниянын өкүлдөрүн премьер-министр мырза кабыл алган? Деп кайрылат Жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаев. Максым медиа каналы менен бирге болуңуздар. Маанилүү маалыматтар биздин каналда.